Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Эгерде сиздер трейдинг сферасында торговля кылып, акча тапкыңыздар келсе, достор, бул стратегияны сиздер үчүн атайын разрабатывать этип чыгардым. Бүгүн мен силерге ушул стратегияны түшүндүрөмүн. Достор, биз суббота, воскресенье ушул стратегия менен торговля кылдык. Жыйынтыктар аябай сонун болду, достор. Сделкалар почти что баардыгы эле плюска жабылды да. И бүгүн биз сиздер менен ушул стратегияны разбор кылабыз, достор, да. Бул жерде эки индикатор болот. Биринчиси индикатор, бул супер тренд болот. Супер тренддин настройкасы ушундай, мынакей, 10-3 да, множитель. Экинчи индикатор Bollinger Bands болот. Bollinger Bands период 7 да, кааласаңыздар, 6 коюп алсаңар болот, и отклонение 1,5 да. Вот все, сохранить этип коебуз дагы, и биз сиздер менен бул жакта, мынакей, индикаторду кошкондон кийин бизде, мынакей, эки индикатор болот. Бизде, мынакей, кызыл жана жашыл да. Биз сиздер менен бул жакта кызыл үстүңкү линиябызга келгенде сделкабызды 1 мүнөткө тире 30 секундка ачышыбыз керек болот да. Давайте 1 мүнөткө ачайлы. Биринчи сумма инвестициям 100 доллар болот. Бул жактан 1 мүнөткө сатууга ача беремин, достор, да. Бул жакта кандай момент болуп атат? Дагы бир жолу түшүндүрүп кетейин. Бизде бул жерде эки индикатор болуп турат, достор. Бизде эки индикатор болгондуктан, бизге, мынакей, биринчи индикаторубуз график моорики ички линияда жүргөнүн көрсөтүп атат да. Мынакей, үстүңкү кызыл линия, как раз ушул жактан биз сделкабызды ачтык сатууга да. Далее бизде, мынакей, астыда жашыл линия бар. Бул жашыл линияларда биз негизинде сатып алышыбыз керекпиз да. Также бизде, мынакей, супер тренд азыр продать болуп көрсөтүп атат, то есть тренд вообще негизинде бул жакта астыга эле түшүп баратат да. Ошондуктан биз сделкабызды бул жакта үстүңкү позициялардан, бул жактардан сатууга ачышыбыз керекпиз да. Вот, давайте байкайлы, сделкабыз кандай болуп жабылып атат экен. Так, бизде 15 секунд дагы бар. Үстүрөөк позициядан дагы эки докуп кыламын, эки сделка менен 200 долларга. И көрүп тургандай эле, мынакей, азыр бизде үстүңкү линиябызга келип калды да. Мынакей, үстүңкү кызыл линиябызда, бул сопротивление болуп саналат да. Ушул жактардан биз сделкабызды негизинде сатууга ачышыбыз керекпиз да. Если 1 мүнөттүк таймфреймди карап көрсөк, бизде тренд нисходящий болуп эле астыга түшүп баратат да. Ошондуктан биз бул жакта сделкаларыбызды сатууга ачышыбыз керекпиз да. Итак, биздин перекрытиябыз успешно плюска жабылды. Эки перекрытиябыз плюска жаап берди, и биздин бул жакта уровенибиз отрабатывать этти. Давайте кийинки валютная парага өтөйлү и тоже ушундай моменттерди издеп табайлы. Итак, экинчи сделкабызды бахрейнский динар, китайский юаньдан ачабыз. Бизде, мынакей, көрүп тургандай эле, индикаторубуздун астыңкы уровеньде жүрөт. 1 мүнөткө жогору ача беребиз 100 долларга. Азыр 1 мүнөттүк таймфреймди карап атабыз, и бул жакта бизде тренд негизи восходящий болуп атат да. Тренд үстүгө эле өсүп баратат. Мынакей, биз астыңкы линиялардан ачышыбыз керекпиз да сатып алууга жогору. Мынакей, биринчи отскок бул жакта болуптур, далее бул жакта болуптур отскок, далее, мынакей, дагы бир жолу астыңкы уровеньге түшүп атат да. Биз ушул уровеньдерден жогору ачышыбыз керекпиз да. Мынакей, и бул жакта 1 мүнөттүк таймфреймде бизде графигибиз үстүгө эле өсүп баратат, тренд үстүгө эле кетип баратат. Ошондуктан биз астыраак уровеньди кармап, сделкабызды жогору ачабыз, достор. Вот, акыркы 5 секунд, үч, эки, и бул сделкабызды плюска жаптык, достор. Так, и дагы бир жолу 1 мүнөткө жогору ача беребиз, достор, дагы бир сделка. Так, блин, интернет катып атат. Давайте дагы бир жолу обновлять этип ийин. А, мынакей, уже ачылды. Так, ну, эки сделка ачылып кетти. Ладно, достор, надеюсь, силерге түшүнүктүү. Индикатор аябай жакшы, бизге көрсөтүп берген индикатор да. Мынакей, бул жактардан сатып алабыз биз жашыл линиябызга келгенде. Мындай, если мындай карап көрсөк, мурдакы картина бизде мындай ярко эле көрүнүп атат да. Бул жактан келип түшүп туруп, кайра көтөрүлгөнү, далее бул жактан кайра бул жака келип түшүп атат, и бул жактан биз дагы бир жолу сатып алабыз да үстүгө. И биздин негизи супер трендибиз көрсөтүп атат, бул жакта купить болгондон бери эле график көтөрүлүп, үстүгө өсүп баратат да. Ошондуктан сделкабызды дагы үстүгө ачышыбыз керекпиз да. Так, 15 секунд, бул сделкабыздын жабылышына 15 эле секунд калды, и ага чейин, достор, мен силерге Телеграм каналымды өзүм айтып кетейин да. Телеграм каналыбызда бизде эки маал торговля болот. Биздин вип чатыбызда сигналдарды алып турсаңыздар болот, достор. Эки маал: күндүзү саат 3тө жана кечинде саат 9да торговля болот, достор, да. Обучение дагы бар, с нуля обучение алсаңыздар болот, достор. Кошулуш үчүн Телеграмга өтөсүздөр, Телеграмга катталасыздар, достор. Нурсултан Трейдер KG, Трейдер KG миллион деген, ушул жактан катталып өтүп, катталып алсаңыздар болот да. Ссылка комментариянын башында болот. Нигерийский найра, доллар США. Бизде, мынакей, линиябызга келди, жашыл линиябызга. Бизде, мынакей, трендибизге дагы келип касание болду. Так, 100 долларга сатып ала беребиз да. Так, мынакей, купить сигнал болуп аткан. Ошол жактан бери график тренд үстүгө эле өсүп баратат. Азыр графигибиз мынакей жашыл линиябызга келди. Трендтин ушул астыңкы поддержкалардан биз сатып алабыз да. Вот дальше үстүгө көздөй биз баасын лонгко кирип, сделкабызды жогору көтөрө беребиз да. Так, акыркы секунд, и бул сделкабызды дагы плюска жаптык, достор. Так, интернет эмнегедир катып атат, вроде бы 5G эле болуп атат, но интернет ушинтип зависать этип атат, бирок плюска жабылды сделкабыз. Так, все, обновление чыкты: бир, эки, үч, төрт сделка плюс и бир минус болуптур. Так, ладно, жакшы эле результат болуп атат. Давайте дальше. Валютная пара евро доллар OTC. Мынакей, бизде тренд негизи восходящий болуп атат. Мынакей, азыр графигибиз астыңкы уровенибизге келди. Могул жерде бизде дагы уровень бар экен, поддержка. Бир мүнөткө бул жакта жогору ача беребиз, достор. Давайте эки сделка менен. Если бул сделкабызды азыр плюска жапсак, балансты 14 000 долларга чейин жеткизет экенбиз да. Вот биздин ушул акыркы сделкабыз болсун. Бүгүн бизде ушундай эки сессия болуп атат бизде. Биринчи сессия, айткандай эле, биринчи сессия күндүзү саат 3тө болот и потом экинчи сессия команда менен кечки саат 9да болот да. Потом бизде эфир болот. Кстати, эфирибиз азыр биздин саат 10дордо башталат, достор. Баарыңыздарды күтөмүн. Эгерде эфирди көргүңүздөр келсе, канал катталабыз, достор. Нурсултан Трейдер KG. Бул жакта трансляциялар бар, трансляцияларды көрсөңүздөр болот и короткий видеороликтер дагы бар, достор да. Вот обучениялар дагы бар, с нуля курс алып үйрөнсөңүздөр болот, достор. С нуля, минимальный инвестиция менен да обучение бар, где то бир 100 видеороликтей болуп жасалган. И 10 доллар менен 100 000 долларга кантип жеттим, ушуну полностью курс кылып жасап киргизгем да. Сиздер дагы ушул курстарга жазылсаңыздар болот, достор. Акча төлөбөйсүздөр, болгону Телеграмга жазып, бекер каттап алсаңыздар болот, достор да. Так, сделкабызды плюска жаптык. Так, 3 эле доллар жетпей калыптыр 14 000 долларга, но ладно, достор, результаттар жакшы болду да. Бир эле минус болду, бирок ал минусту кайра эле перекрывать этип койдук да. Ушул менен бүттү, достор. Эгерде сиздерге бул видеоролик жакса, лайктан басып, сурооңуздар болсо, каналга катталып, комментарий жазсаңыздар болот. Эми сиздер менен эмки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.